ош сары таш карамык жолунун алтымыш алтынчы чакырымында волlьva үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаанын чиркегичиндеги контейнери hundai porter машинасын басып калып анын кесепетинен үч адам көз жумду каза болгондордун экөө жаш балдар окуя чоң алай районундагы каздын тумшугу деп аталган тилкеде болгон жүк ташуучу контейнер карама каршы келе жаткан порteрдин кабинасын басып калган кырсыктын кесепетинен төрт жашар бөбөк тез жардам унаасында чарчап калса алты жаштагы бала менен отуз алты жаштагы киши жеринде мүрт кетти ал эми жаштагы жигит жаракат алган окуя болгон жерге төрт куткаруучу тартылып жабыркаган адамды жана каза болгондордун сөөгүн автоунаадан чыгарып тез жардам кызматына өткөрүп беришти